Саламатсызбы, кетпей турасызбы? Мен азыр сизге бир табышмак айтам, эгер тапсаңыз, сизге Шүгүр дүкөнүбүздөн белектерибиз бар. Внимательно угуңуз, бул бир эле жолу айтылуучу табышмак да. Бир чоң автобус, автобустун айдоочусу сизсиз. Баратасыз, баратасыз, биринчи остановкадан бир адам чыкты, экинчи остановкадан эки адам чыкты, үчүнчү остановкадан бир адам түшүп калды. Ошондо айдоочунун чачынын түсү кандай? Айдоочунун чачынын түсү кара го дейм, по моему. Эмнеге? Айдоочулар кара болот го. Айдоочулардын баарынын чачы кара болобу? Конечно. Эгерде эмнеге түсү кара экенин айтсаңыз, мен сизге белек берем. Не знаю, кандай экен, кара экен. Анткени, байке, айдоочусу сизсиз. Бир чоң автобус, автобустун айдоочусу сизсиз. Баратасыз, баратасыз, биринчи остановкадан бир адам чыкты, андан кийинки остановкадан эки адам чыкты, үчүнчү остановкадан бир адам түшүп калды. Автобус конечныйга жетти. Ошондо автобустун айдоочусунун чачынын түсү кандай? Чачтын түсүн айтпадыңар го, чач жөнүндө сөз. Бул мындай, ал жерде айдоочу боюнча сөз болду да. Ошондо чачынын түсү кандай болуп калат? Бир эле жолу айтылат дебедимби? Ладно, эми сизге экинчи шанс берейин анда. Бир чоң автобус, автобустун айдоочусу сизсиз. Баратасыз, баратасыз, биринчи остановкадан бир адам чыкты, ал эми экинчи остановкадан эки адам чыкты, үчүнчү остановкадан бир адам түшүп калды. Автобус конечныйга жетти. Ошондо автобустун айдоочусунун чачынын түсү кандай? Сары. Эмнеге? Ал мен да. Кана, көрөйүнчү. Меңиз байке, Шүгүр дүкөнүбүздөн сизге белек. Жашыл тарак кийиңиз.